Узунбу өмүр же кыскабы, ким билет? Кыска, кыска деп кайталайт эт жүрөк. Эскерели өткөндөрдү унутпай, эртең эле бир күн келет айттырбай. Байтык айылында 4-май күнү айылдын 1989-жылы туулган балдары бата тилөө, куран окутуу жана футбол боюнча мелдеш уюштурушат. Иш чаранын максаты — жалпы арбактарга куран окутуу, анын ичинде көзү өтүп кеткен классташтарына сый урмат көрсөтүп, эскерүү менен бирге алардын жаркын элесине арналган мелдеш өткөрүү. Куран окутуу соңу жалпы элге ынтымак, биримдик тилөө менен аяктайт. Бул иш чаранын маанисинде айыл элинин мындан аркы өнүгүшү үчүн аруу тилек жаткандыгын баса белгилейбиз жана жалпы кайдыгер эмес айыл тургундарын ушул күнү келип, өз ниет тилектерин билдирип, жалпы батага кошулуп кетүүсүн өтүнөбүз. Салам алейкум! Мына бүгүн буюрса, классташтарыбыздын жаркын элесине арналган атайын бата түлөө, куран окутуу аземин баштаган турабыз. Бисмилля деп, мына Райымбековдун үйүнөн баштап атабыз. Азыр бүт эт борсокторду түнү бою даярдап жатышкан балдар. Азыр ошолорду мечитти көздөй алып кеткен жатабыз. Ошо буюрса, бүгүн ийгиликтүү өткөрүп алалы. Документы, пожалуйста. Кечирип коюңуз. Кечирейин, э? Улуу Кечирейин. Улуу башым менен кечирип сурайм сизден. Куттуу күн, кечирели. Ажы, брат, бисмилля деп эле ушу сеникинен баштадык. Жигиттер. Кандай настрой? Настрой жакшы, бүгүнкү күндү жакшы. Буюрса, жакшы өткөрүп алалы, э? Куран кабыл болсун, жигиттер. Ошол эң негизгиси ынтымак, биримдик. Ассаламу алейкум, жигиттер! Кандайсыңар? Жакшы, брат. Салам алейкум, кандайсың, брат? Салам алейкум, кандай, брат? Салам алейкум, кандай, брат? Настрой кандай, жигиттер, настрой? Жакшы, буюрса. Буюрса, отун алып келдик. Азыр буюрса, баары даяр, балдардын настрою жакшы. Жагойна өзү тытып атат буюрса. Канча эмеге? Бул жак ашканасы, бул жакта атайын кечинде балдар даярдап коюптур. Кыздын кетип, борсок эттерден бери атайын майда тууралган пловко эттер. Ассалам алейкум. Мына үлкөн таксир бизге келип ачып берди. Буюрса, иншалла, иштин башын баштап атабыз. Уулу бул жакта биз менен иштин башында турат. Салам алейкум! Мына салам бергенге жарап калыптыр уже. Биякта Куба баштады уже титанга отун ырастап. Беш да, беш. Бешпи, беш, э? Буюрса, иншалла. Өздөрү кишиге. Ассаламу алейкум, кандайсың, Роман? Бул биздин Райгүл эже. Ушу бүгүн бизге плов басып берди жалпы элге. Рахмат, ушул жерде балдарга мынакей ушинтип куран окутуп атат. Ишиңерге ийгилик, аман эсен болгула. Рахмат, эже, сизге рахмат, эже. Кезек жайгоштуку, э? А, болду. Саке кетет. Айка, кандай баа бересиң отун жарганына жагоштун? 5 плюс. 5 плюспу? Че то по свойски колдоп койдуң, э? Саламу алейкум! Кандайсың, досум? Кандайсың, брат? Молодец. Калпак где, калпак? Бир чапканда кетиш керек алты. А, мына, мына, мына. А, мына окшош. Базар жок. Ассаламу Как алейкум. настрой? Настрой мощно. Погода да? мощь. Баары жакшы. Нет, 5. Мына Мика өз кызматын баштады буюрса. Кана, кана, жигиттин гүлү. Бир байкачы күчүңдү. Жарака кетти го, ошол жерден чыгыш керек. Все, все, брат. С умом надо, с умом. Все. Отунду эки эле адамдын түрү жарат турбайбы? Акылдуу адам анан жинди адам. А, сен акылдуу экенсиң. Буюрса, баардык балдар өзлөрүнүн милдеттери менен жүрүшөт. Биз биякта өзүбүздүн милдетти аткарып атабыз. Мына, жигиттер. Душес. Титанды алдым, до конца бүтүрдүм, кайнады титан. Калганын өзүңөр. Азыр кичине пауза болуп атат, чаепитие. Өзүң жоксуң го. Походу, бияктан сразу подписка кылдырып атам жигиттерди өзүмдүн каналымдан, мастака. Как подготовка, браток? Ассалам алейкум, Уланбай. Алейкум ассалам. Жакшы, жакшы. Жакшы Салам алейкум, болуп. Кандай болот, жигиттер? Диджей Саке. Как, брат? Вот ватан тургундары, Уландын тугунун организациясы чоң кызматы, чоң ушул бүгүнкү футбольный полянын. Анда болсо турнир ачык деп жарыялайм. Тамаша, мындай неме. Тренировка. Зык, брат, зык. Салам, кандайсың? Кандайсыңар, ишникелер? Мастак, мастак тартып, мастак, мастак болуп болду. Мына бул жакта мындай жакшы скамейкаларды алып келишти жигиттер. Базар жок, красавчик Дони. Атай мындай отургучтар алып келип, ушундай эл көрүп отуруш үчүн, буттары талбай. Ушундай мини поляда бүгүн биздин классташтарыбыздын жаркын элесине арналган турнир өтөт. Биякта топту пробовать этип атат го, топту. Хоп. Хоп, хоп. Ушундай даярдык болуп атат бул жакта, буюрса. Кудайдан айткандай дос деген куш болгон, бир болгон Жаман жакшыдан дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум, баары өтөт, баары калат экен, досум. Мына ушундай, достор, буюрса, даярдык жакшы. Эми саат 3тө, буюрса, бул жерде баардык муундар чогулуп, турнирди баштайбыз. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. Кичине салатты катырып таштап. Кичинекей маленький тилек. Аяштар вообще молодцы все. Куран окулган классташтарыңар, эжейлериң, арбактар ыраазы болсун. Ынтымактуу болуп, ушу бала бакыраңардын бир жакшылыктары көп болуп, ушундай бир кенен тасмалдын үстүндө бири бириңерди сыйлап, көп жакшылыктарды өткөргүлө. Бүгүнкү күнүңөр абдан бир силердин ынтымагыңарды көрсөткөн бир жакшы күн болуп турат. Кудайдын күнү да ачылып, ошо силердин пейилиңерге, ошо арбактардын пейилине туура келген жакшы күн болуп турат. Ушу турнир жакшы өтсүн, ошо элдин батасын алып, ошо ынтымагыңар арта берсин, балдар. Сиздер көрдүңүз. Видео жасасып. 9-жылы туулган балдары бата сүйлөө, куран окутуу жана футбол боюнча мелдеш уюштурушат. Иш чаранын максаты Дагы телефон эмес, видео. Кыска кыска. Эртең эле бир күн келет айттырбай. Жолуңар ачык болсун баарыңардын. Арбак ыраазы болот. Биз да Айзатка куран окутуп барып, мамасына жолугуп ушинттик. Эми жоготуу деген жоготуу экен да. Калганыңар аман болгула, кураныңар кабыл болсун. Чоң рахмат, балдарым. Ишиңерге ийгилик гана каалайм, ден соолук каалайм ошол, балдар. Ден соолукта болгула, аман болгула. Анан көпчүлүгүңөр, баарыңар үйлөндүңөр, балдарыңардын жакшылыгын көргүлө, үйрөнө электер үйлөнгүлө, жарымыңарды тапкыла. Анан ушундай жакшы иштерди баштапсыңар, ошо туп туура айтасыңар. Силерден кийин бөбөктөрүңөр эмне улантат ал ошо силерди көрүп. Кандай жолуңар шыдыр болсун, ишиңер ийгиликтүү болсун, баары эмнени тилесеңер, ошонун баары кабыл болсун, аткарылсын. Эмне дегенден, силер баарыңар тең ден соолукта болуңар. Ушинтип куран окутуп атпысыңар, Аллах сыйласын. Пайда жок, силердин катарыңарда жүрүп, ушинтип үйлөнүп, жайланып, жакшы жүрсө болмок. Кандай жазган тагдыр экен. Силер да аман болуңар. Рахмат ушинтип куран окуп койгонуңузга. Рахмат, балдар, кураныңар кабыл болсун. Ар дайым чогуу жүргүлө, жакшы жактап. Силерге рахмат. Эң биринчиден силерге рахмат болуп, биздин жакта турган мугалимдерибизге, ата энелерге келип бергениңерге рахмат. Биз аракет кылдык, действительно, балдар менен чогулуп, күнүгө чыгып, кечээ эле сүйлөшүп аттык, кандай кылабыз, ким кайсы жумушту аткарат, канчадан чогултабыз. Анан балдар менен ушинтип бүгүнкү күндү жакшы өткөрүп алып атабыз. Бул биздин кылганыбыз, классташтарыбыз үчүн кылып атабыз, өтүп кеткен амакылык. Буюрса, баары жакшы. Тамак ичип чыгышты, куран окуп, баталарын берип, баары кубанычта. Азыр поляны көздөй барып, поляда даярдыгыбыз бар, ошол даярдыктарыбызды кичине көрсөтүп коеюн деген оюбуз бар. Азыр ата энелерди ошол жака алып барып, эскери сүрөткө түшүп, эстеликке баарын эскерип, ушул жерде, ушул жерде турнир болот буюрса. Бөөдө кырсыксыз өтүп кетсин эми, баары жакшы. Эки ауырда. Эстеликке сүрөткө түшүп коелу. Сүрөткө. Балдар, келип четке, артынан. Сүрөткө. Эстеликке калат балдар. Артта турган. Мен да сүрөткө тартам. Балдар, артта турган, эжелер. Артта турган, артта.